Шакалдар, кандай, ден соолуктар жакшыбы? Мага срочно байланышка чыгып кой. Отурганда эмне, чыкпайт белең? Артында эле отурабыз, артында эле, артында. Мен бат эле түшпөйсүң, мондой коюп туруп эле эшикте 10 мүнөт эле сүйлөшөбүз. Эмне кайра сүйлөшөлү, себеп болуп эле тияктан. Эмнеси менен себеп? Арт баттан тартып албайбы мен жетинчи семеркачы. Короче, мен Эрниске чалып айттым, сага чалдыбы? Азыр сотко келгиле дедим, ГКНБдагы Эрнисти баягы. Мен азыр дедим, блядь, жарылам азыр дедим. Бүгүнкү күндөн соттойюн, менин безопасность силердин мойнуңарда деп айттым мен. Эрниске чалып айттым, ооба. Балдарды алып сотко кел дедим. Намаздан кечип салды. Мындай, Темирлан, Улан байкеге айтып кой, мага 10 000 доллар берсин, мен балдарымды кетирем. Азыр барам мен сотко. Кайсы? Айтам эле, мен өзүм балдарымды кетирбейин да Бишкектен, эй. Мен азыр барып чындыктын баарын айткан атам да, азыр акча таппай атам мен. Эми кылган жакшылыгы ошо болсун, мен балдарым менен жашым башымды сайган атам азырчы. Улан байке. Чындыкты эле айтып коюңуз да, чындыкты эле айтып. Ошол чындыкты айтыш үчүн деле мага страховка керекпи? Биз турабыз го, биз деле свидетель. Ошол да, силер турган менен эмне, азыр жумушуңар бүткөн, тараптар эле кетирсиңер силер. Тарап кеткен, биз чындыкты айтабыз да. Сиз айтпадыңыз беле бизге? Бир жыл 4 айдан бери айтып келатпайсызбы, 5 айдан бери. В общем, мен сага айттым, Темирлан, кылсаңар кылгыла, кылбасаңар койгула. Ошо мен 10 000 доллар бергеним чындыкта Октябрьскийге, мен личный сураган жокмун ошол. Жок, кимге берип турдуңуз 10 000 доллар, кимге бердиңиз? Бербедик беле баягыда. Кайсы, кимге? Блин, Темирлан, жөн эле мындай. Жок, мен кайсыга берген, мен көрбөсөм каяктан берем? В общем, Улан байкеге айтып койчу ошентип, Асыл эже 10 000 доллар сурап атат де. Болду, сотко ала келсин, бүттү вопрос, ошол эле. Мен азыр айтып көрөйүн аны, мен азыр жолуга эле. Ошо айтып көр, ошо берем десе берсин, бербейм десе, мен азыр тупо жөн эле көчүгүмдө бир сом акча жок, мен согуша албайм булар менен. Сиз эмесиз го, азыр эле мага, азыр эле айтып атасыз го мага. 10 000 доллар ким алган өзү негизи? Өзү билет да, Улан байке, Октябрьский РОВД албадым деп, баягы бөлүп алгандарчы, жанагы энең кылайындар. Тергөөчүлөрбү? Ошолорго айтып турбайсызбы сиз негизи? Эми ошону Улан байке айтыш керекпи, мен айтайынбы алардын баарын? Силер алган экенсиңер, бергиле деппи? Тергөөчүлөр кимден алып турасыз, тергөөчүлөр? Ой, сен билесиң да, баягы санкцияга деп алгандарын. Жок, мен билбейм да, каяктан көргөм мен амай. Короче, чыгып ошол. Тигилерди чакырдыңызбы? Чакырдым. Азыр эми билбейм, силер эми айткан сөзүңөргө туруп мени колдоп кетесиңерби? Эмне? Жардам бересиңерби, билбейм. Короче, мен эчтекеге надеяться этпей элемин. Жок, сиз чындыкты айтсаңыз. Просто мен Орозонун айында чындыкты айтыңыз. Орозону аралаштырбай эле койчу. Жок, негизи орозо ыйык айында чындыкты айтып коюңуз да, биз сиздин айткандарыңызды айтабыз да, биз ушинтип айткан, мурун эле айтып жүргөн бул. Силерди эч ким сурабайт азыр, силер ушу суралып бүттүңөр. Жок, мени чакырып аткан, мени сурайын деген. Сураган турбайбы сени дагы тиги? Жок, бүгүн 3:30да кел деген да. Кел деген менен силерди сурабайт да, уже болду да, көрсөтмө берген турбайсыңарбы силер уже. Бүгүн менин эле көрсөтмөм кечээ ызыл болуп, тиги соттор настроенный дейт, просто Мира эже айтып атат, они настроены его посадить деп атат. Соттордун кабак кашы башкача, Асыла деди. Жардам берет, жардам берет, ошон үчүн чындыкты айтыңыз, полный, конкретно. Сиз, эй, эмнеден коркосуз? Чындыктан коркосуз, чындыкты айтыңыз да, болгон чындыкты. Эй, менин мойнумда 48 иш турат дейт жакта, сен ошону унутпа. Жумабаевдин крышасы Сатыев экенин сен унутпа. Жок, билем, аны айтпадыңыз беле, регион ТВдан эле чыгып. Булар деген Сатыев кай жерде отурат экенин сен унутпа. Мына Верховныйда кечээ бизди кандай кылды? Сатыев өзү кирип 250 000 берип кетиптир мына. Сатыев баягы кетти деп аттыңыз да кызматтан. Жок, ал тиги Верховный сотто бирдеме департаменттин директору болгон турбайбы? Дагы эле сот боттордун үстүндө. Именно Верховныйдын үстүндө экен. Кимди айтайын? Тигилерге. Жебек жолун айтпайсызбы алардын баарын? Информациянын баарын. Жибек жолун айтып жетишкен жокмун, кечээ эле болбоду сот. Мурда болду, кечээ болду. Булар эметип кетти да, сүйлөшө. Короче, Нуржандычы. Нурбек. Сука, блядь. Нуржанды айттым мен, Нурбек. Нурбегин көт экен, кана даже тетиги машиненин эмесине келбей койду. Жок, азыр сиз мына полный чындыкты айтып бериңиз. Адвокат чалып атат. Алло. 3 болуптур. Жакшы. Азыр келем мен, Мира эже. Сейчас приеду. Репортер, тиги булардын баарын чакырып, бүт менин выступлениямды камерага. Шалипованы Жумабаев менен арабтар биригип. Жан тышкан. Бүт жан тышкан. Сиз журналисттер чакырдыңызбы азыр? Мен чакырган жокмун, силер чакыргыла да. Сен кеч көчүксүң да, блядь, бүгүн. Мен уксаңыз, мен пробка болуп калып, жана жолду жасап атпайбы, айлантып кала. Мен Ак Ордо менен жана через эме чыгып, намаз окуп, ошо таксырлар көп экен алып. Азыр чал анан сен жакка. Журналисттер чакырдык. Чалып айт, журналисттер келсин жана немелер келсин. Короче, резонансты шумдук кылыш керек. Жумабаевди скачать этели. Давай, давай. Если азыр мен ачыкты айтып, чындыкты айтып, анан Жумабаевдин үстүнө иш козголбой, ошол бойдон калып кете турган болсо, блядь, Темирлан, мен барып эле астын өлүп берем мен. Жок, андай жаман ойлобочу, Аске. Эл турат, эл турат, эл колдоп кетет сизди. Сиз бергендериңиз. Бир аз чогулуп берсин, Улан байкени айтчы. Жок, тигилерин айттым, тергөөчүлөр алса. Баары акталат да, ошолор деле алганы чындык, бирок алар акталып кетпей атат да азыр. Мен көрсөтмөйм да, алганбы негизи? Алган да, 10 000 алган да, эй, кайтарып Ал беришиптир. Жумабай алды деп Улан байкеге келип кетиптир го. Жумабай өзү Улан байке айтты эле го, выступление. Мен билбейм мен анысын. Короче, журналисттер кимдер керек? Как чакырайлыбы? Как, билбейм кимдер, иши кылып, короче, резонанс кылгыла бүгүн. Болду, давай. Давай.